Бага албай 5 күн балаңды, эркектер байкасаң, болмок чамаңды. Аял жок, жашоо караң. Моюнга алчы, эркектер, аял жок, эркек адам. Мына ушинтип келип, биз бүгүн төртүнчү күн коюп атабыз, эртең күндүзү кечинде коебуз. Ушу биринчи күн баштагандан баштап акыркы күнгө чейин белет калган жок, урматтуу туугандар. Мына ушинтип келип берип, зал толуп отуруп бергениңиздер үчүн биз коллективибиз менен алдын ала тизебизди бүгүп, баш ийип, рахмат айтабыз сиздерге. Чоң рахмат. Рахмат, Абдулла туура айтат. Айрыкча мен жаман ыраазымын. О, машинанын ичинде акчасы калды эле даже. Абдулла аке бечара кээде ушинтип, жанагынтип күйүп кетет да. Эл менен учурашпайсызбы, аны эмне кыласыз? Учурашпадымбы? Сиз учурашпай эле буларга арыз муңуңузду айтып баштадыңыз го чыгып эле. Анан баары менен учурашсам, жанагы арызчыга да учурашып алайынбы? Жок, эми мейли, башкасы менен учурашам, мына залда отурган аялдар менен учурашып койбойсузбу мындай? Кандай? Залда отурган аялдар менен учурашпайсызбы? Эмнеде учурашайын? Эми кандай эмнеде учурашып? Эмне, чогуу жаттыңыз беле баары? Бир үйдөн келдиңер баарыңар. Келген адамды кел дейм акыры. Келесиң. Айымдарды. Келесиң. Эч болбосо майрам менен куттуктап коюң. Же турчу. Эмнеге? Күлөт да. Кишини неудобный кыласың. Кандай неудобный? Элестетсең, тааныбаган эле аялдарды куттуктай бер. Пайдасы тийбеген эле аялдарды куттуктай. Жок, булардын пайдасы сизге эмнеге тийсин? Кызыксыз го. Эми бир эки ооз майрамыңар менен деп, эч болбосо мындай аял кишинин бир жакшы жагын айтып, мактап кое бериң. Мен ушул убакка чейин ушу аялыман башка чужой аял менен учурашып көргөн эмесмин. Коюң, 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 оозуңузга чайып калат экен, коюң. Аялдардын кайсы жакшы касиетин айтайын? Көп эле жакшы касиети. Билсең, сен айт, мен билбейт экенмин. Мына мисалы үчүн аялдын кайсы жакшы касиети? Міне жанагы жумуштан келсең, тамак да жасап койбой, көзүн шорголотуп ыйлап, сериал көрүп карап отурган касиетин айтайын. Которгон касиетин айтайын. Жок, эми башка. Дүкөнгө кирип кетсе, чыкпай куураткан касиетин айтайын. Интересно. Жок, эми башка мындай толтура го, мындай жакшы касиет. Толтура болсо айт сен. Мына мисалы үчүн жакшы касиет бар бака буларда. Эй, аялда жакшы касиет болсо, сен улам-улам катын алат белең. Эми көп аял алган, аялдын жакшы касиетин көп аял алган сен билбесең, анан 40 жылдан бери бир аял менен жүргөн мен билейм. Айтпайсыңбы, мынауну деп былтыйбай куттуктабайбы? Нарын ака. Ал куттап кой, сиз деле айтсаңыз мына бир эки ооз эле. Айтпайсыңбы сен деле? Жок. Былтыйып турат. Экөөң менен талашып атасың, билбейм. Мен муну келген элди көрүп, бүгүн канча сомдон акча алабыз, ошону ойлонуп атам. Кара башың. Отура албай атса. Кара башың эле жок. Чакыруу риятты жаман көзү менен карап өлүп атат. Постоянно чакыруу менен келишет улар. Чакыруу менен келгендердин көбү Тынар Шүмшүктүн тааныштары. Катырат го меникилер кандай? Аялдарды куттуктаганы текст кагаздан окуп коюшу. Окуп коемаз. Эки ооз. Окуп коюш кыйынбы? Эки ооз сөз таап албасаңыз окуйсуз. Мына жаңы жыл келди, жаш балбан кайраттанган, шаттанган. Кара жерге неберемин кагазы турбайбы биякта? Биягына коюп отурбайсыңар. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу тойго келген коноктор, кудалар биринчи. Бул меники, меники, бул меники. Ушул жакка кошуп коесуңбу сен кагазыңды? Анан балбырап баарын чогултуп алып өзүңүздүн көтөрбөйсүзбү анан кийин? Аралаштырбай коелу. Мына биякта жүрөт. Алас, алас, ар баладан кала. Ал эртең Ноорузда боло турган концерттики. Эй, ушундай да, ушундай да. Аялдын жакшы касиетин табыш ийне менен кудук казгандай да. Мына биякта жүрөт. Урматтуу шайлоочулар, эртеңки боло турган кара жана куураган жыл менен круглогодовой шайлоо өтө берип деп турбадыбы? Өзүңүз кымчылып, каерде шайлоо болсо, ошол жердесиз анан. Мына орусча жазып коюпсуңар. Боло берет, немисче болсо деле. Внимание, внимание, 45-го года 9 мая. Левитондун сөзүндө бир жерде урган экенмин да. Койчу, өзү силер өзү билесиңерби? Аял бул ким? Мен өзүм аялым билем ким экенин, анан бирөөнүкүн айтыш кыйын. Сен өзүңүн аялыңды да билбейсиң. Сен да билбейсиң келесо. Билсең, эмгиче башка аял алат элең да. Аял бул деңиз чалкыган. О, бар экен. Көргөн жан эргип балкыган. Бакчабыз болсо үйүбүз, булбулу аял таңшыган. Эркектер өзүбүз да чалабыз. Кээде моминтип өйдө төмөн көп сүйлөп, өчөштүрүп алабыз. Жаман болуп апасы, жакшы бекен балабыз. Арада жик сөгүлүп алсаң, жаман көрүнүп, аялдардын ачуусу келесо, келаткан сүт көбүрүп. Аны басамын десең ташытпай, басылгын жанын ачытпай. Багалбай 5 күн балаңды, эркектер байкасаң болмок чамаңды. Аял жок жашоо караң. Моюнга алчы, эркектер, аял жок эркек адам. Майрамыңыздар менен, айдар. Кол чаап, кол чаап турабыз. Аябай окшош сегизге, аялдын дагы беришке, асылым болуп кыялда, албырак сулуу периште, албырак сулуу периште. Чогулдайбыз. Жакшыдан майрам негизи, жаңырган марттын 8и, жарашкан өмүр тилейбиз, жарокер кыргыз элиси. Жакшыдан майрам негизи, жаңырган марттын 8и, жарашкан өмүр тилейбиз, жарокер кыргыз элиси. Гүл болуп тийген өмүргө, гүл болуп турат көңүлдө, кыйкырып ырдап келебиз кыргыздын кызы жөнүндө, кыргыздын кызы жөнүндө. Жакшыдан майрам негизи, жаңырган марттын 8и, жарашкан өмүр тилейбиз, жарокер кыргыз элиси. Жакшыдан. Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдылда Иманкулов, маданияттын мыкты кызматкери Нарымбек Молдобаев. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, жакшы отуруңуздар.